Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. «Ыйман Аманат» коомдук кайрымдуулук фонду ушул 19-июнү баштады эле. Бир үй бүлө чалып калды бизге. Ушул копилкабыз бар эле, ошону берсек деп. Анан алып келип беришти, алдык. Основной ушу кыздары чогултуптур, жаш балдары. Тыйын 1012 сом, ал эми акчасы 2000, ошондо 3012 сом болду, туугандар. Анан бир инибиз бар, кичине кызыбыз ооруп калды деп 500 сом таштап кетти. Кудай буюрса, 19-үйүбүз ушундай жакшы инсандардын берешендиги, жоомарттыгы менен башталды. Ушулар баштап берди, эми сиздер коштоп бериңиздер. Аллах таалам ыраазы болсун. Бул акчаларды азыр биз ушул «Арзу Пиццага» келип, ушул жерде тамактанганча эсептеп чыктык. Буюрса, ушул 19-үйүбүз дагы эртеңден материалдар алып келинип башталат. Кыска убакыттын аралыгында бүтүрүп, кыштын ызгар суугуна калтырбай, ошол эжелердин дагы сүйүнүчүнө, кубанычына себепчи болуп, алар дагы быйылкы кышты ошол жаңы заманбап үйдө кыштаса деген аруу тилек, ой максаттар менен ишти баштадык. Сиздер дуба кылып туруңуздар, албетте, ушул ишибизге дагы колдоо көрсөтүп коюңуздар. Аллах таалам баарыбызды жакшылыкка кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.